Assalamu alaikum kızlar. Бүгүн сиздер менен капкейкинин кабырын жасайбыз. Жасалуу жолу өтө оңой. Бизге керектүү заттар мына ушулар. Видеонун түгүнө да калтырамын. Эмнелер керектигин. Азыр биз жасап баштайбыз. Жумурткабызды бош идишибизге салабыз. Сахарды. Бул жып берет. Салсаңыздар дагы болот, салбы койсоңуздар деле жарай берет. Андан кийин маслабызды сода менен тузду кошуп туруп жакка кошобуз. Жарым кашык көптүргүчтү кошобуз. Андан кийин унубузду аралаштырабыз. Мынакей кыздар, массабыз дагы даяр болду. Мына ушундай болуп. Капкейкилерди кылганга бизге мына ушундай идиштер керек болот. Бул кондитерский магазинде сатылат. Буга коюп туруп эле духовканын идишине койсоңуздар агып кетпейт. Эгерде мындайга куйбаймын десеңиздер, анда мындай жука арзаныраак түрлөрү бар. Булардын өзүнө коюп куя албайсыздар. Булардын өзүнө коюп куйсаңыздар жайылып агып кетет. Бул үчүн атайын өзүнүн ушундай калыбы бар. Ушуга гана коюп куйсаңыздар болот. Мына ушундай кылып, буга да куюп коебуз. Коюп чыгабыз, жарым кылып куябыз. Бул көтөрүлгөндө ашып кетпеши керек. Кыздар, бул рецепт менен заказга жасасаңыздар болот, өтө сонун. Мынакей кыздар, баарын салып алдык. Жалпысынан 11 штук чыкты. Булар мына ушундай одноразовый. Ушуга куйганбыз. Эгерде чыгарсаңыздар куюлуп кетет. Буну ушул бойдон салабыз. Bundan 5 штук кылдык. Ал эми бул жагы бош. Бош жерине мына ушуларды салып койсоңуздар дагы болот. Мынакей кыздар, азыр муну духовкага салабыз. 170 градуста 25 минут аралыгында бышып чыкты. Караңыздар кыздар, аябай сонун жумшак. Видеону аягына чейин көргөн болсоңуздар, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Мен сиздер менен таланттын коктусу болдум. Кийинки видеолорго чейин аман болуңуздар. Ассаламу алейкум.